Кандай звуктар угулуп атты мисалы? Сначала детский крик эле, потом топать баштады, потом чоң кыйкырып атты. А так не знаю, мындай эле болот. 3 октябрь күнү артымда турган үйдө үрөө учура турган окуя катталган. Анда белгисиз жарандар үйгө кирип, агасы менен карындашын бычак менен сайып, алдын ала маалымат боюнча алар окуя болгон жерде каза тапкан. Байкоо камераларындагы видео жазууларда кылмышка шектелген адамдын жүзү тартылып калган. Окуя болгон жерде шектүүгө таандык болушу мүмкүн болгон баш кийим табылган. Эркинбек жакшы жигит болчу, кошунабыз. Раматылар. Ушул мен келгенибизге 2 айдын жүзү болуп калды. 5-6 жолу сүйлөштүк, жакшы жигит эле. Кошуналар менен жакшы эле, эч бир немеси жок эле. Корктук аябай. Немени кылмышкерди тез арада табуу керек ошол. Мурунда ушул өңүттө окуялар болчу эле сиздерде, үй тоноо деген. Жок. Укканбыздар анда, Жок, андайды укканым деле жок. Биринчи жолу. Биринчи жолу эле. Кошуналардын айтымында маркум аялын жана балдарын коргоп калган. Жана аларды үйдөн качырып жиберүүгө да жетишкен. Кылмышкер дал ушул кошунасынын камерасына да түшүп калган. Маркумдун өлүмү анын жумушуна байланыштуу болушу мүмкүнбү? Ал унаа сатуу менен алектенген. Жана окуя болгон күнү анын өзүнүн унаасынын багажнигинен ири суммадагы акча табылган. Бул маалыматты Ленин райондук милициясынын башчысы Азамат Байгазиев тастыктады. Бул кошунаңарды, маркум кошунаңарды көрүп калчу белеңер? Ооба. Кандай кишилер? Учурашып калчу белең? Ооба, күнделе учурашып киришип, эшиктен муз жок эле жазылы. Түндө эч белги байкаган жоксуңар, мисалы тарс-турс кыйкырган үндөр чыгып атты балким. Анча-мунча болуп атты, бирок байкаган жокмун. Кандай звуктар угулуп атты мисалы? Сначала детский крик эле, потом топать баштады, потом чоң кыйкырып атты. А так не знаю, мындай эле болот. Кылмышка шектүү азыркы тапта изделүүдө. Милиция анын фотороботун түзгөнүн билдирип, экрандагы адамды көргөн же анын кайда экенин билген жарандар төмөнкү телефондар аркылуу кабар берүүнү өтүнөт.